Салам, достор! Бүгүнкү 23-февраль, Ата мекенди коргоо күнүнө карата сыртта элдин маанайы кандай жана алар кантип майрамдап жатышат, азыр мырзалардын майрамы менен куттуктап, биз сурамжылоо жүргүзөбүз. Анда эмесе кеттик. Саламатсызбы, байке! Бүгүнкү 23-февраль майрамыңыз менен куттуктайм. Сиз жасадыңызбы өзүңүз? Ооба да, өзүм жасадым. Бүгүнкү майрамды кандай майрамдап жатасыз? Жумушта, ооба. Сизге суроом: кыргыздын жигиттери кандай болуш керек? Ну, патриоттуу болуш керек. Кыргыздын жигиттери тың, ынтымактуу, кыргыздын жакшынакай жигиттеринен болуш керек. Бүгүн таң эрте кимдерди куттуктадыңыз? Балдарымды, күйөөмдү жана эркектерди. Ну, мен кыргыздын жигиттери менен аябай горжусь, потому что соцсеттерде отурам да, многие туура сүйлөшөт. Я их тоже поздравляю с праздником. Они мужественные, сильные. Я оптимистка, что мы поднимемся, потому что у нас такие джигиты. Эми кыргыздын жигиттери эми кандай десем, эми жөнөкөй болуш керек, сабырдуу болуш керек. Патриот болуш керекпи? Иә. Патриот болуш керекпи? Патриот болуш керек. Дагы ошол анан. Бүгүнкү 23-февраль майрамыңыздар менен куттуктайм. Рахмат. Бүгүн кандай майрамдап жатасыздар? Майрамдык маанай кандай? Жакшы, эң жакшы. Таксовать этип жүрөбүз ошол. Негизи кыргыздын жигиттери кандай болуш керек, сиздин оюңуз? Кандай болуш керек? Чынчыл болуш керек биринчи. Кыргызстан сыйлаганынан болуш керек ошол. Балким, сиз да толуктап кетесиз. Кыргыздын жигиттери ушу патриот болуш керек, ушу Кыргызстанды сыйлаган, ушу Кыргызстанга кызмат өтөп, ушу ыймандуу. Бүгүн кайсы күн, билесизби? 23-февраль. Бүгүн майрам күнү, э? Ооба. Жолдошуңузду же балдарыңызды бүгүн майрамдатасызбы? Жолдошум каза болуп калган. Балдарымды эртең менен, бир эркек бала бар, куттуктап келдим майрамың менен деп. Эмне белек кылдыңыз, сыр болбосо? Эч кимди майрамдата элекмин. Куттуктаган да жоксузбу? Куттуктадым, үйдөгү папамды, балдарымды куттуктадым ошо. Негизи эле кыргыздын жигиттери кандай болуш керек? Кыргыздын жигиттери патриот болуш керек, чынчыл болуш керек, айткан сөздөрүнө туруш керек. Жакшы сапаттарга, мыкты сапаттарга, мекенди коргогон, мекенчил, патриот. Бүгүн маанай кандай? Жакшы, эң жакшы. Кантип майрамдап жатасыз? Жумушта майрамдап жатам, ооба. Мырзаларды, баардык мырзаларды Кыргызстандын бүгүнкү эмне эле, Ата мекенди коргоо күнү менен куттуктайм. Биринчиден, намыстуу болуш керек, экинчиден, адептүү, ыймандуу балдардан болуш керек, өзүнүн жерин, элин коргогон жигиттерден болуш керек. Бүгүнкү майрамды кандай майрамдайын деп жатасыз? Билбейм ошону. Бирөөлөр майрамдатабы сизди? Балким. А сизчи, майрамдатасызбы кимдир бирөөлөрдү, мисалы, атаңызды? Да, конечно. Эмне кылып майрамдатайын деп атасыз? Может, что нибудь подарю.